Бишкекте патрулдук кызматкер айдоочуну атып салды. Күбөлөрдүн айтымында, Toyota RAV4 үлгүсүндөгү унаа Гоголь көчөсүнүн Жумабек жана Жибек жолу көчөлөрүнө кесилишкен уландысында жолдун каршы тилкеси менен келе жаткан. Аны көргөн патрулдук кызматкер токтоткон. Кызматкер менен айдоочунун ортосунда келишпестик пайда болгон. Ошол убакта инспектор куралын алып чыгып, ок чыгарган. Ал айдоочунун жүрөгү менен колунун ортосуна тийген. Айдоочу жаткан жеринде бир нече убакыт кыймылдап, бирок акыры кыймылы токтогон. 10 мүнөттөн кийин келген тез жардам кызматы жүрөгүнө жарым сааттай массаж жасап, кийин алып кетишкен. Вот бул жакта эки патруль турат, тиякта үч төрт патруль машина бар. Да. Жок, сейчас, минуту, минуту. Өчүрүп туруп алдым, өчүрүп туруп. Келди, эч кимибиз перебивать этпейли, үчтен да баштайлы, э. Бир, Анан жанагы спор, тиги гаилердин өзүнүн арасынан спор болуп кетти алар. Анан тиги эме айтты, ким эле? Ясмина айтат, скорыйны чакырбайсыңарбы? Кечирип коюңуз. Убакыт саатын айтып коюңуз. Убакыт саат бүгүн канчанчы число? Куптан эме болуп аткан окшойт, э, куптан болуп аткан окшойт. Аз, бир мүнөт, аз. Намаз куфтан. 27-күнү, 27 августта 2021-жылы, анын саатын айтып коюңуз. Куптан намаздан. Да, куфтан намаздан мурун болгон, кийин азан болду, да. Кийин азан болду, да. Анан азан кийин болду. Анан биз намазга бардык. Намаз окуп келсек, скорый дагы эле турган экен. Качать кылып атат. Ал уже жерде жатканда эле уже өлгөн ал бала. Не десең, скорый эле уже. Конечно, көтөрсөк, кан, бир челек кан чыкты где-то. Эме кылып. А тиги Ясмина айтты: «Скорый чакырбайсың». Скорый жок эле, скорый где-то бир 30 минутта келди. Анан тиги гаилер өзүнүн арасына эме болуп кетти, жанагы баланын пистолетин алып, өздөрү «Эмне кылдың сен, эмне аптың?» деп, өздөрү эме болуп кетти арасында. Анан жана бир кыз бар экен арасында, ошол кыз ыйлап калды байкуш. Формачан кыз экенби ал? Формада, ал формада. Сотрудница экен да. Сотрудница, да, ошолор менен бирге. Ошондо үчөө эркек, бир кыз экен да. Орус, по-моему, она русская, да. Айтты: «Я не большой штраф написала», дейт, «не надо было, — дейт, — стрелять, зачем вытащил?» деп эметип, анан арасында. Число сотрудников айтып коесузбу, число сотрудников? Төртөө, э? Канча адам болчу? Алар кийин дагы көп. Жок, башында, башында, башында. Билбейм, по-моему, төртөө, по-моему, төртөө. Бир кыз, үч эркек. Да, үч эркек. Анан Пульсун текшердиңиз да сиз, э? Уже, да, уже карасак, уже эме кылды, уже жан берген уже. Анан скорый эме просто кылды, что адамдардан коркту да, что адамдар эме жанагы жерде жамаат чыгып калды да, көбөйүп. Самосуд кыла бербесин деп. Баягы скорый моментин айтып койбойсузбу, байке? Скорый келгенге чейин эмне болду? Скорый келгенче уже ал уже өлүп калды. Сиз атканын көргөн жоксуз да? Жок, аны көрбөдүм, мен көрбөдүм. Зачем я? Скорый чакырган моментти айтып койбойсузбу, предлагать эткенсиздер? Скорыйды билбейм, аны ким чакырды, алар «Биз чакырдык» деди. Машинеге сиз салып. Анан мен айттым: «Эй, машинеге салып эле алып барайлык», — дедим. Машинеге десе, «Жок, машинеге болбойт», — деди. «Эмнеге болбойт? Давай, менин машинем бар, мен өзүмдүн машинеме эле салып алып барам», — дедим. Анан Чыңгызды тааныдым да мен. Темно же там, мен тааныбадым. Анан Чыңгызды билем да, тиги мойкада. Анан айттым: «Э, бул Чыңгызбы?» — деп сурадым тиги кыздан. Десем, «Да, это Чыңгыз», — дейт. Анан мен айттым: «Э, бул Чыңгыз много эме», — дедим. Анан дагы бир бала келди. Бир бала келип, анан тиги машиненин немесин алды, ключун. Мен машинени ары жака алып койдум. Эме бар экен, портмонетпи, бир нерсе бар экен сиденьяда, жоголуп калбасын деп, анан айнектерди көтөрүп жаптым. Анан тиги айтты: «Бер ошого ключту», — деди. Анан ошол балага бердим ключту. «Мен мойкага апарып коем», — деди. Все, анан биз намазга кирип кеттик. Ок атылган канча звук болду, байке? А? Кандай? Ок атылган канча звук болду, тарс дегенчи? Жок, бир эле атты да. Бир эле звук Бир эле болду. атып эле сразу да. Сиз деле машинага отурзайлы деп предлагать эткенсиз, э? Мен сразу эле айттым: «Эй, кан агып атат», — деп эметсем, алар болбой койду да. «Скорый келет», — дейт, «а то преступление», — дейт бейиктеме. А мен айттым: «Эй, силер уже өлтүрүп койдуңар бул баланы». Алар «машинам кан болот, пачкайте» деп. Эми алар да өздөрү там андан кийин дагы эки үч эме келди, дагы милицейский машина келди, алар көбөйүп кетти. Анан экөө гражданский жанагы баланы алып кетти жанагы.